Кадамжай шаарында биринчи жолу Эмирстрой курулуш компаниясы Ашым турак жай комплексин куруп баштоодо. Ашым Ата турак жайы заманбап технология менен салынган, комфорт класстагы, баардык талаптарга жооп берген жайлуу турак жай. Борборлоштурулган коммуникациялар, ыңгайлуу планировкалар, бай инфраструктура, транспорттук ыңгайлуулук, мектеп жана бала бакчалар жакынкы жерден орун алган. Чарчы метрдин баасы төлөө шартына байланыштуу 25 000 сомдон өйдө, узартып төлөө убактысы 24 айды түзөт. Батир сатып алуу шарттары менен сатуу бөлүмүнөн таанышыңыз. Биздин телефондор: 0774 44 55 44, 0557 44 55 44, 0504 44 55 44. Эмирстрой курулуш компаниясы үй эле эмес, мамиле да курат. Кадамжай шаарында бир 2021-жылга жаңы бир курулуш компаниясы келип, Эмирстрой компаниясы ушул жерге чоң жумуш баштаган отурат. Кадамжай шаарына биринчи жолу ушундай компанияны келип жатканга биз кубанычтабыз. Азыркы мезгилде ушул Эрлан инибиз өзү ушул компанияны алып келип, башка дагы өздөрү менен бирге иштеп жүргөн жигиттер менен ушул жерге чоң, биздин районго, шаарга эле эмес, элибизге бир жакшы чоң көп кабаттуу үй курганы өздөрүнүн күч аракетин жумшап атат. Хашимов Абдулатов Абдурашитович, биз ушул Кадамжай районунун тургуну болобуз, Айдеркен шаарынан, Сур айылынан. Бүгүн досубуз Эрлан Абдиашимович ушул Эмирстрой компаниясын ачып, өзүнүн эмгегин көрсөтөйүн деп элдерге. Бул компания ачылганына биз аябай кубанычтабыз. Азыркы учурда бул элге пайдасы аябай көп да. Бул жерде 140 батир салынып атат. Ал батирлерди 3 жылга, 2 жылга узартып төлөө эмеси менен, шарттары менен каралган. Бул жерде бир бөлмөлүү, эки бөлмөлүү жана үч бөлмөлүү батирлер бар. Ошону буну Эмирстройдун башчысы Эрлан Абдиашимович өзү Кадамжай жергесинин тургуну болот. Бул биз экөөбүз ошол 2004-жылдан бери лицейде окуп, бирге өсүп, бирге чоңойдук. Ошо кишини колдоп ушул жерге келип отурабыз, атайын Бишкек шаарынан. Бул киши өзү стройка тармагында 5 жылдан бери эмгектенет. Көптөгөн чоң компанияларды башкарып жүргөн. Ушул жылы өзүмдүн фирмамды ачайын деп алектенип, ошо аракет кылып, Эмирстрой компаниясын ачып, ишке киргизди. Бул кишини колдоочулары, немеле партнерлору бар, эки үч партнеру бар. Ал кишилерди жана Омурзаков Алымбек Омурзакович, анан мен дагы бир Будан Абдижалилов Буданбек бар. Ошол кишилер менен колдоп, ошол төрт кишиден туруп ачылган фирма. Бул кишинин өзүнүн жеке Ассаламу алейкум, жалпы Кадамжай районунун тургундары. Мен Абдиашимов Эрлан Абдиашимович, Кадамжай шаарына жаңы ачылган Эмирстрой курулуш компаниясынын башкы директору. Биз негизи Эмирстрой курулуш компаниясы Кадамжай шаарына жаңы ачылып, Кадамжай шаарына, Кадамжай районунун элине бир жаңылык киргизели деп чечтик. Буюрса, Кадамжай шаарынын центринде жайгашкан, борборунда жайгашкан 7 кабаттан, мансарты менен 7 кабаттан турган, азыркы замандын талабына жооп берген көп кабаттуу турак жайды жакын аралыкта куруп баштайбыз, Кудай буюрса. Буга чейин 4-5 жыл аралыгында Бишкек, Ош шаарларында курулуш тармагында тажрыйба алып десем жаңылышпайм, тажрыйба алып, ушу өз жериме, туулган жериме, Кадамжай шаарына элдин талабына ылайык болгон заманбап турак жай куруп, элди үй менен Турак жай менен камсыз кылууну туура көрдүк. Эми Кудай буюрса, алдыда койгон максат, пландарыбыз абдан жакшы. Кадамжай шаарында жайгашкан көп кабаттуу үйлөрдүн көпчүлүгү жараксыз абалга келгендигине байланыштуу азыр замандын талабына ылайык Кадамжай районунун элдерине заманбап турак жай менен камсыз кылабыз деп үмүттөнөбүз, Кудай буюрса. Эми мен өзүбүздүн кура турган объект жөнүндө айта кетсем, азыр заман өнүгүп, алдыга өнүгүү болуп аткан учур болгондугуна байланыштуу Кадамжай шаарына заманбап, ичинде лифт коюлат, жылуулук системасы орнотулат, суу, Кудай буюрса, сууну дагы үзгүлтүксүз кылганга аракет кылып атабыз. Суу үзгүлтүксүз болот, Кудай буюрса. Өзүнүн жеке трансформатору болот, жеке электроэнергия менен камсыз болот. Андан сырткары газификация болот, газ менен камсыз кылабыз. Объекттин айланасында бала бакча, бала бакча дегенде балдар ойной турган площадка курулат, машина койгонго орундар жетиштүү болот. Цокольный этаж деп коет, цокольный этаж, коммерческий деп айтып койсок деле болот, коммерческий болот. Андан биринчи этаждан сегизинчи этаж, бул мансард болуп эсептелет, сегизинчи этажга чейин бул турак жай болот, жашайт, элдер жашай турган. Эмне дейбиз, биздин Кадамжай районунун жалпы көпчүлүгү мигрант, Россияда, башка мамлекеттерде эмгектенип жүрүп, үй алам деген кыялданган, үйгө муктаж болгон үй бүлөлөр аябай көп. Шарттары менен түшүндүрө кетсек, биздин курула турган объектибиздин шарттары, баалары боюнча айта кетсек, бир чарчы метрдин баасы 25 000 сомдон өйдө башталат. Ал эми курулуш убактысы болсо бир жылдан 2 жылга чейинки аралыкты алат. Бул баасы дагы келишим баада болот, кандай дегенде, төлөө шартына байланыштуу болот. Толук төлөп алса дагы болот, кандай бир бөлүгүн төлөп туруп, калганын бир жылдан 2 жылга чейинки убакытка шартка карап бөлүп беребиз, ошол убакта төлөп кутулса болот. Батир аламын, батир сатып аламын дегендер үчүн маалымат алууга биздин мобилдик номерлер аркылуу байланышып маалымат алсаңыздар болот. Бул нөл, төмөнкү номерлер аркылуу маалымат алсаңыздар болот: 0774 44 55 44, 557 44 55 44, 0504 44 55 44. Мындан сырткары Орозбеков көчөсүндө жайгашкан биздин кеңсебизге, мындайча айтканда, офисибизге келип дагы маалымат алсаңыздар болот. Офисибиздин дареги Орозбеков көчөсү 35, «Достук» ресторанынын жанында десек, «Япошка» магазининин биринчи кабаты болуп калат. Мындайча айтканда, офиске келип, биздин менеджерлерден кенен маалымат алсаңыздар. Сиздерге мен кеңсебиз, офисибиз менен тааныштыра кетсем, бул жерибиз кабыл алуу бөлүмү. Ал эми бул тарап болсо биздин сатуу бөлүмүнүн адистери кабыл алуу бөлүмү бул жерде. Ушул жерден келип, биздин курула турган объектибиз жөнүндө маалымат алсаңыздар болот. Ал эми бул турган биздин макетибиз Кадамжай шаарынын Северный көчөсүндө жайгашат. Ошол жерге жети кабат мансарды менен сегиз этаж ушул макетте турган турак жай, Кудай буюрса, курулуп башталат. Ал эми бул жагыбыз болсо юридикалык бөлүм. Бул жерде биздин башкы юристибиз кабыл алып тейлейт. Ал эми бул. Кабинетибиз болсо жалпы эсепчи, бухгалтерия бөлүмү. Бул жерде бухгалтерибиз сиздерди ушул жерден кабыл алат. Келиңиздер, урматтуу Кадамжай районунун тургундары, үйлүү болом дегендер болсо, ар дайым сиздер үчүн эшигибиз ачык.